Айылдағы бұл зал бір ұшырда қарусыз тұрған жақындан бері жанданып, реттеліп, балдардың машығы ұчу жайын айланды. Айтымдарында дүйнелік чемпионаттарда өлкенің спортшыларының чоң игіліктер жаратышы мектеп оқушыларын шықтандырған. Балдардың бақтысына машықтыручы да табылды. Қылышбек Құрманалиев облысқа белгілі машықтыручы. Қуғанды айыл үкметінің өтінішімен менен атайын келісімдің негізінде башқа айылдан келіп мындай емгектенеді. Учурда 40-тан ашық бала спорттың күреш түрі менен машығуда. Сунуштады бізге ушундай тренер керек болуп атыр, сен иштеп жүрчү элең. Иштеп бербейсиңби, бизде таланттуу жаш балдар көп. Деди, анан кийин айыл өкмөтү келип, өзүчө договор кылып, сүйлөшүп, балдарга зал ачып берейин, матсаат, ушул жактын бүт оңдоп берейин. Энди бул энди башталышы. Дагы көп нерсе кылып берем деп атат, Кудай буйруса. Таланттуу балдар аябай көп экен. Негизи келечек жаштардыкы дейт, ушуларга энди болгон өнөрүбүздү үйрөтүп атабыз. Ал эми бул 2000-чи жылдардын башында пайдаланууга берилген мектеп толук салынып бүтпөй калган. Натыйжада чатырынан суу тамып түмөн түйшүк жараткан. Айыл өкмөтү каражат таап оңдоо иштерин жүргүзүүдө. 2017 жылдан бери капиталдык ремонт иштери жүрүп атат. Ага биздин айыл өкмөтүдөрүбүздүн салымы чоң абдан. Бул мектеп 2006 жылы ишке берилген, негизи жаңы мектеп да. Бирок иштери чала бүткөрүлүп калгандыктан кайрадан капиталдык ремонт жасоого муктаж болгонбуз. Чатыры жараксыз абалга келип, ушул күнгө чейин ушундай тамчы там бичинен кыйын абалга келтирген. Балдарыбыз окуу убагында мындай үзгүлтүккө учурап, 3,398,000 сомдук смета менен анын ичинде биздин өздүк салуубуз 517,000 сом болду. Азыркы күндө акчалар экинчи траншы которулуп келди Минфинден. Жалпы иштин аянты боюнча 70% бүтүп калды десек болот азыркы күндө. Кууганды айыл аймагы жылдан жылга кеңейүүдө, жаңы конуштардын инфратүзүмү калыбына келтирилип, социалдык экономикалык абалын жакшыртуу аракеттери көрүлдү. 20-25 жыл болуп калды ушул отурукташып калган үйлөрдүн алдына. Бирок ошондой болсо да ушул күнгө чейин электр энергиясы маселеси чечилбей келген. Эпте баягы эл колунан келген өздөрүн баягы жыгачтарга байлап бакандарды коюп эле күн көрүп келишкен да. Анан ошол маселе боюнча киришип, азыркы күнү мына цемент столбаларды толук киргизип дайындап койдук арес менен биргеликте. Анан эми зым чубалгыларын тарта турган гана жумуштарыбыз калды. Мал киндиктүү айыл өкмөттүн жайыттарын аларга баруучу жол көпүрө оңдоо үчүн жергиликтүү бюджеттен 100,000 сом бөлүнгөн. Эл этели карап турбай аларды ашар жолу менен оңдоп алышты. Кууганды айыл аймагы 4000ге жакын калктуу өзгөрүш үчемчек айылдардан турат. Салиха Садиева, Нурлан Иманалиев, Алыс 24, Талас облусу.